Урматту өкмөт нөкөлү, силерге кайрылат элем, билим берүү министрлигинен мындай бир тактап, маалымат тактап берсеңиздер. Мага деген Азиатский медицинский институт, Кантагы жайгашкан Азиатский медицинский институттун студенттери кайрылып атат. Ал жердин жетекчилери эгер контракт төрөсөң, ар бир онлайн сабактан, мисалы деген 4 сабак болсо, 500 сомдон штраф коюп, ошондо бир күндө 2000 сом штраф салып, пропуска онлайн пропуск деп коёт да, онлайн пропустил занятие 500 сом. Эки алсаң 200 сом деп, бул мындай студенттерди тоногон бир жаңы принцип табыл атабы, мен түшүнгөн жокмун да. Бул биринчиси, экинчиси мен дагы кайрылып кетет элем. Республикалык инфекционный больницада ошо декабрь айында деген ошол эле убакта биздин пациенттерибиз на искусственной вентиляции легких деген аппараттарда жаткан деген маалыматтарды чыгып атат. Анан бүгүн Швецияда деген жаңылыктарда BBC-ден чыгып атат, Швециянын мамлекетинин өкүлдөрү деген биринчи инфекционный коронавирус декабрда бизде табылган деп чыгып атат да. Анда бул нерсенин аркасында турган чоң суроолорго мен ойлойм, бул ВОЗко да Кыргызстан кайрылыш керек. Анан ошол убакта бизде инфекционканы изилдеп туруп, канча случай болду, эмнеге алып келди, последствиялары кандай болду, искусственный аппарат, искусственная вентиляция легкийде чын эле канча адам жаткырылды деген чоң суроо туулуп атат. Анда бунун аркасында деген биз дагы ВОЗко кайрылып, мындай өзүбүздүн мындай талаптарды кое турган убакыт болуп керек деп ойлойм. Рахмат.